Аллах субханаху ва таала Курани Каримде айтат, мисалы үчүн, кандайча эгерде бир адам, урматтуу бир тууганым, мына айтат бул жерде: "Бала ман аслама вajхаху лиллахи ва хува мухсинун фалаху ажруху инда раббихи ва ла хауфун алейхим ва ла хум яхзанун", дейт. Эгерде кайсыл бир адам, дейт, мусулманчылык болуп, жүзүн Кудайга бурса, ман аслама деген моюн сунса, моюн сунса жүзүн Кудай Таалама, яны аткарып аткан ишимдин баардыгы, ниетимдин баардыгы Кудай үчүн болот дейт. Ва хува мухсинун, ал ихсан кылса, Кудайга багыт алып, ниетин Кудайга түздөп, аткарып аткан ишин ихсан менен аткарса, мыктылык менен аткарса, шариаттын эрежелерин туура аткарган болсо, фалаху ажруху инда раббихи, Кудайдын астында бул адамга, иншалла, сооп, ажыр берилет. Ва хауфун алейхим ва ла хум яхзанун, булар капа дагы болбойт, буларга коркунуч дагы келбейт дейт, урматтуу бир тууганым. Демек, ар бир адамдын кылып аткан иши шарият эрежесине туура келиш керек. Аны биз фыкых сабагын алабыз. Фыкыхта кантип айтылган болсо, мына ошондой кетиш керек, урматтуу бир тууганым. Кээ бир туугандардын ниети түз болуп, ою жакшы болуп, бизге Пайгамбарыбыз алейхисалам айткан, Пайгамбарыбыз алейхисалам сөзүнөн алабыз деп, хадистерге амал кылып, кээде туура эмес кылып алат. Хадистерге амал кылган туура, урматтуу бир тууганым, бирок хадистин илимин билген адамдарга. Анткени хадистердин кээ бирлери бар, өкүмү мансух, өчүрүлгөн. Бир убакта уруксат берилип, бирок анын ордуна башка өкүм келип, тигил өкүм өчүрүлгөн, мансух амалдар бар. Кээде хадистер даиф болуп калышы мүмкүн, недостоверный болуп калышы мүмкүн. Ошон үчүн мухаддис болгон имам Бухари, Термизи сыяктуу чоң аалымдар хадистерге түз амал кылса, ал эми бизге окшогон карапайымдар ошол фыкых илиминде айтылганга карап амал кылуу керек болот. Анткени ошол шариятты туура аткарышыбыз керек, урматтуу бир тууганым. Курани Каримдин өзүнө амал кылуу дагы баардык адамга туура келе берет, анткени ал Курани Каримди түшүнүү үчүн окуп билиш керек болот. Ар ким каалагандай окуп, өзүнө жараша түшүнүп, ошого амал кыла бере турган болсо, барып барып отуруп динден чыгып кетип калуу коркунучу толук түрдө бар. Куранга, сүннөткө амал кылуубуз керек болот. Ошол Куранды түшүнгөн аалымдар бизге мына ушундай деп айтып берген учурда, урматтуу бир туугандарым, болбосо биз деле медицина боюнча жана китептерди алып алып, ооруп калганда операция кылып кесе бере турган болсок, анда кетирген пайдабызга караганда ага келтирген зыяныбыз көбүрөөк болуп калышы толук түрдө мүмкүн.